Урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан айында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төрт касиеттүү нерсени осуят кылат бизге. Төрт касиеттүү нерсеге бекем болгула дейт. Фихи арба хисалин. Рамазан айында төрт касиеттүү нерсени көп кылгыла дейт. Эмнени кылабыз, билгибиз келеби? Бир келиме айталы: ла илаха иллаллах, Мухаммад расулуллах. Хислатайни турдуна бихима раббакум. Эки касиеттүү нерсени көп кылсаңар, Раббыңарды ыраазы кыласыңар дейт. Кимди? Алланы ыраазы кылат экенбиз. Дагы эки касиеттүү нерсе бар экен. Ла гина бикум анхума. Алардан силер муктаж боло албайсыңар, өзүңөр муктажсыңар эки нерсеге дейт. Эки нерсе менен Кудайды ыраазы кылат экенбиз, эки нерсеге өзүбүз муктаж экенбиз. Ал эмне, урматтуу мусулман бир тууган? Раббыбызды ыраазы кыла турган нерсе, азыр кайталаңыздар. Ар төрт рекеттен кийин имам кайталат: ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах. Сыйынууга, ибадат кылууга жалгыз Алладан башка эч бир зат жок. Ла илаха иллаллах. Настагфируллах, настагфируллах. Жамаат менен кечирим сурайбыз. Аллахым, сен жалгызсың, жалгыз сага сыйынабыз, сенден кечирим сурайбыз. Ла илаха иллаллах, настагфируллах. Буну менен Алланы ыраазы кылат экенбиз. Не деп? Ла илаха иллаллах, настагфируллах. Эми биз муктаж болгон эки нерсе бар экен. Биз андан кажетсиз боло албайбыз, биз муктаж экенбиз. Аны насалукал жанната, насалука ал жанната, насалукал жанната, насалукал жанната. Сенен бейишиңди сурайбыз. Эй, Раббым, биз сенден жаннат сурайбыз. Не сурайт экенбиз? Насалукал жанната, насалукал жанната. Ва наузу бика, ва наузу бика минан нар. Дозоктон сактанууңду сурайбыз. Бизди дозоктон сактооңду сурайбыз. Ва наузу бика минан нар. Ва наузу бика минан нар. Ва наузу бика минан нар. Ла илаха иллаллах, настагфируллах, насалукал жанната ва наузу бика минан нар. Урматтуу мусулман бир тууганым, иншалла, эртеден ниет кылып, Рамазандын башында бир хайыр ихсан кылсаңыз, зекетиңиз важип болбосо да, мүмкүнчүлүгүңүз болсо, бир бээ бечарага продукт алып берсеңиз, башка айларда фарз аткарган сыяктуу сооп аласыз. Рамазан айында фарз болгон зекетиңизди берсеңиз, башка айларда 70 фарз аткарган сыяктуу сооп аласыз. Аллах Таала намазыңарды кабыл кылсын.